2 ay окутамын. 1-чи ай ушу нөлдөн баштап тигүү боюнча нөл машинага кантуу олтуруш керек, бут колду үйрөткөнгө чейинкиден башын үйрөтүп, 2-чи ай пычуу жөнүндө, 1-чи ай тигүү жөнүндө биздин дагы бир айырмачылык жерибиз кыздарыбыз иш жүзүндө иштейт. Мындай жакында практика жүзүндө иштет, практика жүзүндө окутабыз биз. Себеби практика жүзүндө окутканда кыздар, келиндер жакшы кабыл алат. Көрүп, ар бир эмени көрүп туруп тиксе, жакшы кабыл алат экен деп биз ушундай жол менен окутууга аракет кылабыз. Колуңду түз кой, өзүңдү да түз кармап, эркин отуруп, түз тигишке аракет кыл. Дагы, түз шашпа. Чеберчиликтин астынан көп эмелерге катышып, ушул алтын моймок баткенден биринчи местага жетишип, Бишкекте алтын моймок наамын алып келгем. Ошол эми бар талантымды ушул жаш кыздарга, келиндерге дагы үйрөтөйүн деген ойдо ошол мой максатта ачтым бул немени. Ошол өзүм алган наамдын атынан алтын моймок деп атын коюп, жаш кыздарга азыр бар өзүндөгү бар талантты үйрөтүүгө аракет кылып жатам. Уже желкеден баягы кызыкты. Ошол жерден башынан мойнунан чыгарып 7 сантиметр мойнуна. 97 жылдардан бери кыздарга үйрөтүп келе жатам. Үйүндө чакан цех ачып, ошол цех менен элдин заказын тигип жүргөнбүз баштап. Бара-бара анан кыздарды көбүрөөк үйрөтүп, кыздар менен чогуу болуп, кол көбөйүп калып, бири-бирибизден эме калып, тиккен кийимдерибизди базарга чыга баштадык. Ошентип сатып жүрүп, азыркы убакта тигип заказ албайм, бирок кыздарды үйрөтүп чыгарып атам. Көп эле кыздарды чыгардым. Азыр көбүнчө өзүнчө цех ачып иштеп жүрүшөт кыздарым. Россияда иштеп жүргөн кыздарым бар. Бишкекте. Тигүүчүлүк өнөрү кыз келиндерге өтө керектүү. Көбүнчө биздин кыздар азыр бекер жүрүп калып атпайбы? Башка окуу жайларга окуган менен иш жок болуп, андан көрө бул тигүүчүлүктү дагы аркалап кошумчага үйрөнүп алса, артыкчылык кылбас эле деген оюм бар да. Себеби дегенде бул кыздар турмушка чыккандан кийин үйүндө олтуруп деле бул ишти улантып, өздөрүнө акча таап, жолдошуна кошумча жардам кылса болот. Төс кармап беришке аракет кылып, лапкага обязательно көз салгым. 0,5 миллиметр кылып лапкага карап тигишке аракет кыл. Болушуп жагы түз карап. Жетинчи, сегизинчи класс убакта мектепте колиңгек сабактарыдан көп нерселерге кызыгып тигип, эжекелеримден үйрөнүп, ошол жаш убагымдан башталган. Азыр ошол жаш убакта бир азыркы убакка чейин ушул тигүү менен алектенип келем. Мен көбүнчө ушул өзүбүздүн баткен элибиздин жактырган, аялдардын жактырган фасондоруну, чоң апаларга ылайык фасондорду, жаш кыздарга, келиндерге өздөрүн каалаган фасонун чыгарып берүүгө аракет кылабыз.